Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угуучулар. Биз бүгүн Чүй областына караштуу Жайыл районунда жайгашкан Сапарбек Мырзаахматов атындагы орто мектептин жаштары жана ошондой эле 1-май орто мектебинин жаштары менен жана ошондой эле төрүбүздүн коногу менен коноктору менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору эфирде. Салам алейкум. Бүгүн биз ушул жалпы жаштар менен эже агайлар менен кудай буюрса биз бүгүн жаштар жана ата энелер деген теманын тегерегинде сөз кылабыз. Анткени бүгүнкү жаштарыбыз өздөрү чоңоюп чоң класс болсо дагы жакшы ийгиликтер жаратып келет. А кээде тилекке каршы биздин жаштарыбызга биздин коноктордон жана ошондой эле ата энелерден жана агайлардан эжелерден терс көрүнүштө жүргөндүгү үчүн сын пикирлер айтылып келүүдө. Бунун себептери эмнеде? Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Кудай буюрса бүгүн биз ушул теманы сиздерге ачып беребиз. Анда ушул бүгүнкү биздин жаштарыбызга конок жана серип чий болуп отурган агайлар менен тааныштырып өтсөм, Сапарбек Мырзаахматов атындагы орто мектептин тарых мугалими Элдияр Сооронбаев мырза конокто. Коомдук ишмер, Дилмирөөгү адеп, ахлак жана маданият борборунун мүдүрү доктор Өзбек Азиз Султанов конокто. Жана ошондой эле урматтуу, салмактуу биздин агайыбыз келген Мирбек Казаков имам хатип. Анда урматтуу жаштар, ушул бүгүнкү мына сиздер менен биз негизги талкуулай турган тема ушул жаштар жана ата энелер болуп атат. Кээде ушул ата энелер силерге кандайдыр бир бөгөттөрдү коюп келет. Туулган күнгө барба, же болбосо силер дагы жашсыңар деген ойлор айтылып келет жана ошондой эле силерди кысууга да алып келет. Анан ошонун негизинен жок, биз барышыбыз керек, тигинден биз калып калдык деп азынып бөлгөн жаштар дагы күндөн күнгө өсүп баратат. Ушунун себептерине токтолсок, анда жаштардын оюн уксак. Анткени азыркы жаштар болсо ата энесинин сөзүн укпай эме жибербей койсо, ал асын ойлоп алгандар, ал балдардын өзүнөн болуш керек. Анткени болбосо ата эне жакшы баласын, ар бир баласын жакшы жолго өтүш үчүн жакшы жолго түшүрөт да, ал эч качан баласына ата эне жамандык каалаган эмес да. Анан ошон үчүн болуш керек, болбосо баладан да бул антип асын өлүп калган, бул өзүнө кимге көрсөтүп атат бул асынганычы? Бул өзүнө эле болуп атат бул, ал эч ким кайгырбайт. Анын эме ата энесин эле, ата энесин ойлобогон жаштар, ата энесин ойлобогон, өзүн ойлобогондор бул асын өлүп калышат деп ойлойм да. Азыркы жаштар ата энесин көп сыйлабайт, урматтабайт, ата энесин сүйбөйт, ата энесин жакшы көрбөйт, ата энеси менен айтышат, ата энесин коркутат, ата энесин капа кылат, ыза кылат, мына ошондойлор аябай көп. Ата энеси кой мындай кийбе десе кийем дейт, чыкпа десе чыгам дейт, барба десе барам дейт, мына ошондой да азыркы жаштар. Анан балам сүйлөшпө, телефон менен сүйлөшөм дейт, мына ошондой тескери биздин балдар ата энени көп сыйлап айтат. Эң эме негизи ата энесин жакшы көрбөйт биздин балдар, кыздар. Майкл Джексонду жакшы көрөт да атасын жакшы көрбөйт. Алла Пугачевну жакшы көрүп, апасын жакшы көрбөйт. Мына ушундай азыр балдар. Ошондой терс нелер, терс эмелерди кылып койсо эле ата энени жаман көрбөйт болуп калабы? Мен ага кошулбайм сиздин оюңузга. Силер Майкл Джексонду атаңардан жакшы көрөт экенсиңер. Алла Пугачевну апаңардан жакшы көрөсүңөр. Аларды жакшы көрүү өзүнчө бөлүнөт да, алар кумир катары жөнөлөт. Балким эми алардын бийлегени, ырдагандары эле жагат да, алар бизге ата эне берген мээримди бере албайт да. Ага, бул жерде баары эле ата энесин жакшы көрөт, жаман көрөт болбойт да, баары тең эле жакшы көрөт. Анткени кичинекесинен тарбиялап келет, ата эне жакшы тарбияласа баласы жакшы болот. А эркелете берсе кандай болот бала? Чоңондо баарын алып бер деп ошентет баарын тең. Мисалы силер жакшы көргөн кызыңар менен мисалы урушпайсыңар, туурабы? Ата энеңер менен урушасыңар, айтышасыңар, ата энени коркутасыңар, ата эненин тилин албайсыңар. А кызыңар келип түндө чакырса, о эмнеге келчүсүз, о суусамырдын тиги четине чуркап барасыңар. Ата энең келип айланайын балам кел кел десе келбейсиң. Баарын деле сүйүп алат агай, сизде деле болгон, сиз деле баргансыз ошондойго, ата энеңизди укпай, туурабы? Ага, биз деле барабыз сүйүбүзгөчү. Бул жерде баарында болгон, ушундай агайдын баарында тең.
Эми экөө жаштардын сүйүүсү өзүнчө болот, картаңдардын сүйүүсү өзүнчө болот. Эми балалык сүйүү, мектептеги сүйүү болот, ата-энесинин ортосунда балага болгон бири бирине сүйүүсү болот да. Анан эми бул кетип калуу, анан кийин жанагы айтып атпайсыңарбы, өлүп калды депчи. Анан кийин ал болсо өзүнүн турмуштун кыстаган жери деле болот да баланын делечи. Ата энеси деле ага күнөөлүү эмес, бала деле күнөөлүү эмес, ошол өзүнүн турмушуна эле байланыштуу эле болот деп ойлойм да. Жок, мисалы мындай, ата энеси дискотекага барба десе азыр өлгөн кыздар бар. А дискотекага барба деп эле анан ошонун аркасынан эле өлүп калгандар жок да азырчы. Эми болушу мүмкүн, эми биздин могу ойлойм да, Сусамырдан андай жок, биз тарбия алуу элебиз. Дискотека болсо деле өзүбүз эми убагында эле, убагында жиберет, убагында кайра ошол убагында эле келебиз да. Кайсы убакта жиберет, кайсы убакта барасыңар? Эми мисалы үчүн бизден азыр айтканда мектеп учурунда окуп жүргөндө эле күндүзгү эле убакта болот да, анан кийин ошол убакта эле эми болушу мүмкүн 2 саат же 2.5 саат примерно ошондой сыяктуу болот да. Андан деле көп болбойт. А мисалы үчүн биздин айылдан жибербейт да. Шаарда болсо мүмкүн, аяктан барышы мүмкүн кечинде. Клубтарга барышат, ар кандай жерлер бар да. А эми кээде ушул баягы клубтардан же болбосо мына дискотекадан мектептен кечигип барсаңар ача энеңер урушат да, анан ошондо силер кандай кабыл аласыңар? Биз эми урушканда мисалы үчүн өзүмдү эле пример кылсам, өзүм убагында суранып кетем, ушундай дискотекага барам, анан келе кайра убагында келесиң да. Анан кийин эми кичине кечигип калуу да болот да. Кечигип калганда ата энең келип эми эмне кеч келдиң деп сураса, эми ушундай деп нары бери жакта айтсаң болот да, эми отмазка кыласың да. Силер ата энеңер менен урушасыңар, кыйкырышасыңар, эшикти карсылдатып жабасыңар, алып берген кийимди ыргытыбересиңер, мына ошондой. Эми мисалы биз алып берген кийимди с удовольствием кийебиз да, ыргытыйбейбиз да. Жаңысы болсо конечно с удовольствием кийесиң аны. Эскиси болсочу? Эскиси болсо эми аны деле ыргытпайсың да, өзүңө деле керек да алчы. Жок, ата энеңер менен мисалы ата энеңер катарын ыргытасың болуптур. Мисалы үчүн сиздин деле балаңыз бар да, сиз балаңызга жаңы кийим же кийим алып берсеңиз, сиздин балаңыздын ыргытыйбесиздин бетиңизге каратыпчы, андай болбойт да. Азыр ата энени сыйлоо деген негизи эле сүйүү деген өчүп баратат да, ата энеге болгон сүйүү. Жалпы алганда жеке эмес, кыргыз эл эмес, жалпы алганда дүйнө боюнча алганда ошондо эсептеп келгенде ата энесин сүйүү азайып кеткен азыр. Айтып атпайбы, бирок айыл ичибиз, биз ата энебизди сыйлайбыз. Бирок биз болсок да шаар ичи ата энени сыйлабайт да. Анан айтып атпай келген коноктор азыр мен сыйлайм деп баяктан айтып кетти. Бирок ошентсе деле бул ата энесинин көңүлүн калтырып коюшу мүмкүн да бул дагы. Калтырган айтышат, туура айтышат. Айтышат. Кантип айтышат? Ал айтса айтышкан көп, ал көп. Ар кандай нерсе болсо себептери кандай мисалы? Себептери ошо айтып өткөндөй эле ар кандай майрамдарга эле кечелерге жибербей койсо ошондой улам болушу мүмкүн да. Капа болгондуктан. Негизи бирок биз ата энеге баш ийүүгө биз тийишпиз. Ошондуктан жалпы айтат элем ата энеге баш ийи эле деп. Азыркы жаштарда болсо мындай адептүүлүк деген жок да. Мисалы биз уулуну сыйлаганда деле аны болсо биз мындай сыйлообуз эле, мындай ага салам берип эме жакшысыңарбы, ден соолугун сурабай эле ага жардам да берген эмес да азырчы. Азыр биз ата энеге эмес, эме ата эне айткан сөздү биз толук аткарбайбыз да. Мисалы ата эне болсо бир жака кетип баратканда аны болсо биз эме макул дебейбиз да, анын үстүнө аларга биз айткан суроосуна жооп да бербей, кээ бирлер болсо эшикти катуу жаап эле тарс жаап эле кетип калгандар да бар да. Биз болсо ата энени азыркы убакта болсо биз ата энени эч ким сыйлабайт азырчы. Биз ата энелер бизди сыйлайт. Азыр болсо ата эне бизди канчалык бакса биз аны ошончолук бага албайбыз да. А биз канчалык ошондой ата энени багыш үчүн тартиптүү болуш керек, билимдүү болуш керек. Биз ошо ата энени багыш үчүн кайра биз ата эне бизди кандай бакса ошого бакканга аракет кылып. Демек ата энелер ушул силердин көзүңөрдү карап калыптыр да, ушулардын көңүлү жакшы болсо деп э? Жок, андай эмес да. Биз эме бала ар бир ата эне бала үчүн барбаган нерсеге барат да аларчы. Биз ата энени канчалык сыйласак, ата эне мисалы биздин ата энебиз ооруба эле койсун десе, эгер биз оорусак аны болсо ага иштешибиз керек, аларга жардам беришибиз керек. Биз ата эне бизге эмне кылса биз ата энеге кайра ошондой кылыш керек да. Ата эне эненин сүтүн акташ керек. Ата энесин коркутуп алган кыздар балдар барбы? Бар. Коркутуп алган, коркутат. Эгерде муну алып бербесеңер мен өлөм, силерди бакпайм деп дагы ошентип коркуткандар бар азыр жашоодо. Анан өлүп калбасында ата энелерин алып берет да. Ооба. Карыз болсо дагы. Анан ошолор мисалы туура эле кылып атабы? Азыр кээлер болсо эме тиги
азыркы жаштар болсо машина айдаганды үйрөнөлү эле оюн бар эле машина болуп калган. Мисалы болсо ата энесинин каражаты жетпесе дагы, эмне болсо дагы апа мага ата апа мен ушул машинаны жактырдым, ушуну алып берле, алып бербесеңер өлөм дегендер да бар да. Ал машинаны айдаш, машинаны мүмкүн алып берсе да машинаны айдап өлөт мисалы жабыр болуп. Ошондо дагы ойлонуп иш кылыш керек да. Бул азыркы жашоодо деген ар кандай нерселер, ар кандай турмушта ар кандай нерселер болот да. Ата энелер деле күнөөлөй, эми окуучуларды, балдарды деле күнөөлөй берген болбойт да. Ата энелер деле балдарын таштап кетип, канча азыр жетимдер үйлөрү деген көбөйдү, көчөдө балдар көбөйдү. Эми ата энелердин деле күнөөсү бар да бул жердечи. Жок, силерди багып аткан ата энелерчи, мисалы мындай таштап кеткен ата энелер жөнүндө эмес. Силерди жакшынакай бул багып аткан ата энелерге силер орой мамиле жасайсыңар, силер алар менен урушасыңар. Жанагы айткандай эшикти карсылдап жабасыңар. Эми бизге канчалык жакшы мамиле кылат, биз ата энелер менен деле жакшы мамиле кылсак болот да. Анан бизге мамиле кылбай алда азыр балдарын таштап кеткендер көп эле болот беле. Аны таштап кетип атса азыр ата энени ким багат? Бардыгы эле тарбиядан болот да. Ата эне кандай тарбия берсе балдары да ошондой тарбияга көнөт. А ата эне тарбиясын туура эмес берсе балдарын аябай эркелетсе бияктагы эме айткандай машина алабыз дейт, кием дегенин кийип, ичем дегенин ичип жүрүп ошентип ата энелердин сөздөрүн укпай калышат да. Анткени ата энелер жакшы тарбия берсе балдары да ошол тарбияга көнөт. Жана чөйрөдө кандай неме болсо чөйрөдө да неме болот да. Чөйрөдө адамдар кандай болсо ошолорду да. Эгерде чөйрөдө адамдар жакшы болсо ал бала да жакшы болот. Үй бүлөдөгү тарбия жакшы болсо бала да жакшы болот. Силердин чөйрөңөр кандай? Биздики жакшы. Бардыгы тарбиялуу. Тарбияго тарбия, бирок ар бир адамдын өзүнөн болот да, баланын деле өзүнөн да турабы. Бала деле чоңойгон акыл эске келгенден ойлонсо болот да, ата энени кандай багыш керек, кандай мамиле жасаш керек, баары эле билет да баарын дечи. А билип кээ бирөө билип туруп эле нагло жазагандар деле бар да. Кантип жазып атат эми ошол бир эки себептерин айтсаң? Мисалы башкаларды айта албайм, бирок мен өзүмдү айтканда мен өзүм ата энемди сыйлайм. Кийинки келечекте өзүмдүн ушундай балдарыман да сый көрөм деп ойлойм. Ата энеңе канчалык сый көрсөтсөң кийин өзүң келечекте балдарыңан да ошондой сый көрөсүң деп ойлойм. Эми мисалы ата энемди сыйлайм деп эдиң беэ ушул баардыгыңар руга басып атасыңар. Эми ушул ата энеңер мисалы атың ким? Жазира ушул Русланга турмушка чык десе сыйлап турмушка чыгасыңбы? Жок. Анда сыйлабайт экенсиң да? Же мал кеп сыйда эмес да. Эми буга тий тиге тий дегенде эле тийип кетерген болбойт да. Ал жерде балдардын деле кыздардын деле укугу төбөлөнүп калат атпайбы. Ал өзүнүн укугу бар да, мен өзү тандап тиет да, өзүнүн жашай алышына карап тиет да. Ата энеси тий дегенге тий болсо жашай албай калса кандай болот анын жашоосу? Укугу төбөлөнүп калып атпайбы. Ата энең сага жаман бирөөгө тий деп айтабы? Эми жаман бирөөгө тий деп айтпайт, эми ата энеси тандабайт да кыз үчүн. Эмне үчүн? Эмне үчүн ата энеси тандаш керек? Ата энеси деле тандайт, кандайдыр процент ата энеси деле кеңеш берет, ата энеси деле карайт. А бирок эми ал ата энеси жашабайт да, ал бала менен кыз жашайт да. Ата энеңер көп деп билеби же жаштар көп деп билеби? Эми албетте ата энебиз көп деп билет, көп жашаган көптү билет деген сөз бар да. Агай мындай эмес да, мисалы ата эне балдар менен кеңеш керек да, бул кандай, бул сага жагабы депчи. Балдардын деле өзү мүмкүн ал бөлөктү сүйөт да. Ошондой деп ата энеси кээ бирөө бар, кээ бир ата энелер бар да, мисалы байлыкка кызыгып баласы кызы кимди сүйөрүн билбей эле эме бөлөккө акчага кызыгып берип да алчы. Анан кийин эме апа мен бул эме тигим келбейт десең, ал сен келечегиңди ойлоп атпайм деп бул ата энеден да бар да кээ бирдечи. Мисалы аны баласы менен эметиш керек да, мындай деп атам, кандайсың, анан кийин сен жигитиң менен тааныштырып көр деп ушундай кеңеш керек да бул жерденчи. Ал болсо бул бай барып келечегиң жакшы болот деп тийсе, ал бала кандай, ал мурда үйлөнгөнбү же болбосо ал ичип жүрөбү, бузулган балабы, аны билбейсиң да. Мисалы жөн эле бир үйгө алып барып киргизип койсоң, күйөөңдү да тааныбасаң ал эметпейт да, ата энең мына сен тетиге тиесиң деп. Ата энең сен жөнүндө ойлонбойбу эмне? Агай кээ бирөө да алчы, мисалы ата эне деле ойлойт, бирок кээ бир ата эне эме бул байлыкка да кызыгат, кээ бир ата эне. Анан кийин апа жаман бул э? Байлык эми байлык эми ал эки жаш, ал бириге болуп мындай бактылуу болосу деп сүйүүсү менен анан байлык тапса жакшы да. Азыр мынау бай балага тийсе кызым жакшы жашайт. Апа мен болсо мындай десем, ал бай да сенин жашооң баары жетиштүү болот, анан сен үй сабасың, анан ушинтип коет да. Ал бала болсо кечинде үйүнө келет, анан кийин кечинде келбей коет, анан бөлөк бирөө менен жүрүп алат, байына ал байлыгына кыз эмет болупчу. Ал эме бала байлыгына эмет болуп, байлыгына тирени болуп бөлөк кыздар менен жүрөт, аялын ойлобой. Ошондой болушу мүмкүнбү? Мүмкүн. Ошон үчүн кыз өзү тандаш керек, анан бала экөө сүйүш керек, ата энеси менен эме
кеңешиш керек, э? Азыр бир эле баары тең эле ата-энеге шылтап атасың силерчи. А биз өзүбүздөн кетет, анын баары теңчи. Могу заманды көрүп атасың, заман башка жактан кино сино тартылып келет, өлгөн баары тең ошондон кетип атат да. Сөзсүз эле телевизордон эмес да турабы. Мисалы биз болсо эме ата-энебиз болсо кызыктуу программа көрүп атсо, мисалы телевизордон азыр болсо ар кандай каналдар чыгып атат да, мисалы ал каналда болсо балдарга тартип бере тургандар, кээ болсо адамдарды буза турган каналдар бар. Азыркы жашоодо болсо эме биз болсо эч кимден апа ата-энебизден пульт талашкан, мисалы мен өзүмө эле атам апам менен пульт талашпайм. Алар көрсө мен бөлөк эшикке чыгып бөлөк жумушун кыла берем да, ал мага жакпаса. Ал ата-эне көрүп бүткөндөн кийин, качан көрүп бүткөндөн кийин сага жагып атсачы, жагып атса эмне кыласың? Анан ата-энең бербей атса эмне кыласың? Жо, мага жагып атса, ал болсо ата-энеге кантип айтасың, мага ушул жагып атат, ушул каналды койгула депчи. А мисалы болсо ошондой эле, мисалы жийдилер көрүп аткан жерде болсо мындай айтпай эле коеюн, а эгер биз болсо көрүп аткан жерибизден болсо, ошондо ата-энебиз чогуу көрүп аткан жерибизде бир кандай десем уят жер көрүп калсак, ошол жерден болсо аны болсо биз аны тиктеп кара бербей, же болсо аны өчүрүп же өзүбүз ичип кетип калыш керек да, же болсо ата-энени ата-энеге биз аны түрдүргүлөчү, мунусун силер эмне көрүп атасыңар дебиш керек да, анычы дебиш керек, э? Ата-эне менен бала мындай башынан тарбиядан бул кеңешип буну эмне кылсам деп ата-энеди ошого өстүрүш керек. Анан кийин ал ошол бала дагы ата-энеси менен эме кылыш керек, чечиш керек да ал маселеничи. Анан мен сени могу эмет койдум, кудалап койдум тээсиң, же болбосо мен моуну алам деп андай мындай көрүш керек, анын үй бүлөсүн, ал кандай жерден төрөлгөн, силер көрүшүңөр керек, э? Анан кийин ата-эне дагы мындай башкача айтканда чечим чыгарыш керек мындай. Жок, ата-эне көрдү да, баягы классташ болуп жүрдү, же болбосо курсташ болуп жүрдү, андан кийин көрүп ушул жакшы жигит деп атат да. Жакшы жигит болсо ал да кыздак ал сүйлөшүп көрүш керек ал бала мененчи. Ата-энесинин да көңүлүн ойлоп, ал менен эгерде ал ага кызга жакпаса, бул ата мага жакпай жатат деп айтыш керек да, бул мындай чечиш керек да ата-эне мененчи. Өзүң эле билбей бир өзү эле мындай бала өзүн оюн эле айтып бала баягы бир сөз менен айтканда мындай өтө жакшы качок красавчик жигит экен да, эми ата-энеңерде силер жакшы жигитти буйруйт да, анан кандай кыласыңар? Ал жакшы болсо аны сүйлөшүп көрөбүз. Азыр ата-эне кыздарга айтат да, кызым окуу бүткөнчө эч кандай жигиттер менен сүйлөшпө, эч ким менен сүйлөшпө, чоңойгонче сүйлөшпө дейт. Анан силер болсо сүйлөшүп атсыңар. Ооба, сүйлөшпө да. А силер сүйлөшүп атсыңар, туурабы? Жок, алар кээ бирөө да агай, кээ бирөө да биз болсо мисалы эме сүйлөшпө десе сүйлөшпөйбүз, кээ бирде эле сүйлөшпөдүк. Кээде бекинип сүйлөшөсүңөр, э? Мектепте андай деле болбойт. Ата-эне ойлойт да, биз өзүбүздө деле эме болот да, мисалы эрте эме эрте сүйлөшүп атсаң ал окууну бүтпөй ала качып кетеби, ким ушундай эмелер чыгып атат да. Ошондо ата-эне деле ага балага эме дейт, а бала дагы ошону түшүнүп, бала дагы ата-энесинин оюн түшүнүп ал да сүйлөшпөгөн керек чыгар. Дени валентин эмне кыласыңар? Анда болсо бизде андай эме жок болуш керек анда. Бул жерде айтылып атпайбы что жаштар күнөөлүү, ата энеси сыйлабайт экен депчи? Негизи андай деле эмес болуш керек деп айтам. Мисалы бала жаш болсо ата энеси муну кылба муну кылба деп бөгөт коюп койсо, бала деле өзүнүн чөйрөсүндөгү ушундай болоюн деп ойлойт да, анан өзү ушундай болоюн ойлойюн деп анан ишилип качат, андай мындай кылат. Ошон үчүн ата эне дагы бала менен качат. Эми каякка качат билбейм, ушул эме үйдөн качат да, главныйчы анан үйдөн качканда ошондо ата эне да сүйлөшүш керек да. Качпай койсоңор болбойбу, э? Жок, эми ушундайлар болот да, мисалы мен качам деген жокмун, айылда негизи мындайлар жок, а негизи шаар парларда ушундай болуп атпайбы? Ошон үчүн жаштар деле күнөө эмес да, ата энелер да ошону сүйлөшүп ушундай болсо мындай болот деп бөгөт да койбош керек да көпчү. Анткени алар жаш да азырчы, анан жаш кезинде кененирээк кое бериш керек экен да, ошондой да. Ата энени балдар сыйлабайт депчи, бул жерде ата эне да балдарды сыйлаш керек да. Кантип сыйлаш керек? Ошондо баласы да мындай мисалы үчүн кыздарды бул жигитке тийбе тийем десе тийбе деп ачпайбы, ошондо да кыздан ушул жигитке жигит жөнүндө мамиле сурап ушул эме балдар менен мындай мамиледе болуш керек. Сага атаң айтат да, балам ал эрте сен үйлөнбөй тур, сен болсо үйленем эле үйленем деп атсың, атаң энең айтып атат үйлөнбө деп, азырынча үйлөнбө, шартым жок. Шарты жок болсо анда мен дагы шартына карайм. Өткөндө бирөө айтат, мына балам келип айт дейт, мен мынага үйленем дейт. Мен анын айттым дейт, э, сен үйленбө ага дедим дейт, анан өлөм деди дейт. Өлөм деди дейт? Өлөм деди дейт. Анан кийин өлсөң өл дедим дейт. Анан аялым келип ошол балама кошулуп өлөт бул давай алып беребиз деп алып берди дейт.
Анан кийин төрт балалуу болгондон кийин таштап алып кетип калды дейт аял. Аялыбы? Аялы, ооба. Анткени мен билгем дейт, ата энелери жаман болчу дейт. А келип ал үйленем эле үйлөм, өлөм өлөм деп алып алды дейт да. Мына ушул эмне болот бул? Бала жалгыз эле кызга да караш керек, анын үй бүлөсүнө да караш керек. Ал жерде баладан да зависит. Жакшы, мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ушул жаштар жана ата энелер жөнүндө биз сүйлөшүп жатабыз. Ушул жаштар, суу самырынын жаштары сиздерге оюн айтып берип атат, анда жаштар сүйлөсүн. Бир үй бүлөдө ошонун баласы кыз болот. Анан улуу баласы байкес болот экен баласы. Ал болсо бир спид менен ооруган кызды сүйөт экен. Ал эми карындашы болсо ал бир башка жактык африкалык негр баланы сүйөт экен. Карындашы. Карындашы. Ал эми берки байкеси болсо кыргызбы? Кыргыз, экөө тең эле кыргыз. Байкеси болсо кыргыз эле бир спид менен ооруган кызды сүйөт экен да. Аны сүйөм, ушуларга кыз болсо тием деп атыптыр. А тиги уулу болсо ушуну алат элем деп. Анан үй бүлөдөн ушундай бир кандай чечим чыгат деп ойлойсуң ушул? Жалаң эле өздөрүн ойлош керек. Бул жерден болсо өздөрүн балдарын келечегин ойлош керек. Эгер анын энеси болсо тиги спид менен оорса, анын мейли үйлөндү дейли, анын болсо боюнда бар. Ал ошо спид менен ооруган жалаң эле эне эле оору бербейт, боюнда бар баланын ичине балага да жугат да. Таасир этет да. Ошон үчүн жалаң эле өздөрүн ойлобостон балдарынын келечегинде ойлош керек. Мен каршымын буга. Агай, мында эгерде бул эме жана улуу баласынынчы эме аялы сүйгөнү спид болсо, анан ата энеси каршы болбосо, мында ата энеси каршы болбосо, анда чогулушуп алар дарылантууга аракет кылыш керек, сүйүү үчүн күрөшүш керек. Сүйүү үчүн күрөшсө болобу? Болот. Кантип болот? Ата эне эгерде ата эне карындашы негрге чыкса. Негрге чыкса эже эже анда сүйүүдө. Ал да сүйүүдө, бирок ага да айтып көрүш керек, бул ата энеси менен кеңеш көрүш керек. Өлүңдү көрө негрден башка табылбай калыптыр десем эмне? Айтышат анти. Жок, айтышат. Бул сүйүү деп мындай. Ал кыста деле сүйүү болбойт болуш керек да, анткенечи сүйбөйт деле болуш керек. Анткени мындай мисалы айлана чөйрөсүндө деле болот да, менин эме мындай мактан ал кыздын дээринде бар да бул. Мисалы мактаныч менен айтат да, мен Америкага кеткендем, негрди сүйүп калдым. Менин жигитим красавчик деп э? Анан меники бөлөк улуттан дегендей мындай эме болот да. Анан үчүн мындай кеңешип көрүш керек да, кеңешип ата эне менен кеңешип көрүш керек. Анда кыргыздын жигиттери модадан калып калдыбы э? Ошон үчүн кыргызды да ойлош керек, анткени баары азыркылар болсо кино көрүп алып эле кетип атышпайбы? Ошолорду мындай кызык менен эле кетип атышат да. Алар сүйгөн жок, алар сүйгөн жок, кызыгуу менен эле кетип атышат. Эмнесине кызыгып атат? Алар болсо ошо подружкаларына мактаныш үчүн, меники негр, анан бөлөк жака кетем. Ошон үчүн эле да. Ата эне эч качан баласына жамандык каалабайт. Могу жанагы жакшы баланы айтып атпайсызбы, жакшы көрөт депчи. Эми ал ошол спидтен деле аягып экөө бактылуу болуп кетиши мүмкүн. Тиги кыз деле негрге тийип бактылуу болуп кетиши мүмкүн да. Эми бактылуу болот эгер өзү сүйсө, адам бири бирин жакшы көрсө, анда ар дайым эле такай эле бактылуу болот деп ойлойм. Ошол кыз ненормальный спид болуп алган кыз өзү. Аны ошону сүйүп калды атат. Атасы айтып атты, муну ненормальный кызды эмне сүйүп атасың да, спид болуп ар ким менен жүрүп анан алып келбей атат. Бул жерде кеп ненормальный да эмес да. Жок, ал эми деген агай айтып атпайбы? Наркоманка может быть. Агай айтып атпайбы? Ар ким менен жүргөндөн деп, балким кыз просто наркоманка болуп айыккандыр. Ошондон наркоманкалар жүрөт. Ошондон спид болот. Жок, ал ар ким менен жүргөн, сиз да билбейсиз, биз да билбейбиз да, туурабы? Жок, эми ошо да, мына жаман уяттуу оору менен ооруткандан кийин элдин баары эмне дейт? Бала кызы айласы жок да, башканы сүйө албайт. Баланчанын баласы ушу соо кызды алып алган соо каяктагы бир спид менен ооруган, уяттуу оору менен ооруган эмнени алып келиптир? Эл билип коюптур, эл буга уколдон деп доказать этмек болот ата энең. Бул жерден чындыгында эле намыс болот да, ата эненин деле намысы болот, баланын деле намысы болот. Бирок чындыгында айтканда эле жаштар жакшы көрсө айла жоктон үйлөнөт да. Эмне менен ооруса даже тиги оорулуу жана коляскада отургандардыга деле үйлөнүп атышпайбы? А эгер эми бул спидтен деле аягы деле жолу бар да мунунчу, коляскада деле үйлөнүп алса нормальный иш. А бул спид ненормальный иш атпайбы? Спид деле эми конечно ненормальный жака кирет дегилечи, анан кийин бирок эми аны ушундай жаман нерсе деп элдин баары эле басынтып бербеш керек да. Сен спид менен ооруйсуң, сен болду эми бактың жок деп койсо болбойт да. Андайчы ар бир адамдын укуктары бирдей болуш керек. Ошо ата энеңер сүйлөп алганы орушо да, ата энеңер айтып атты, уят мага, элдин бетин кантип карайбыз, бир каяктагы бир спид менен ооруган бирөөнү алып келипсиң да элдин баары шылыңдайт бизди деп.
Қой әлірайынса бұл бай сүйі-сүйі дейсіңір. Қана сүйілеген артырың. Ал атынен ділі ошондой қаршы чылығы болады. Анан кейін бары ділі бала ошоға үйленіш керек деп мен ойлайым. Қыстын ділі аның тағдырын ойлаш керек де. Может, алы бұсыл байлы ал болсы жана. Еме кино бар ғой мысалы. Отыра қалса еме шпир сайлып кеткенше ошондой жугып қалып аның тағдыры деп ойлонбайт та. Аны чечишип көрүш керек агай аны. Сүйлөшүп көрүш керек бул эмне болду эме болду депчи. А кээ бирөө бусулган кыздар, а кээ бирөө болсо кокустуктан тагдырдын эмесинен болот да агай. Сенин атеңиң мындай деп мага бир жакшы келин келсе, таза бир келин келсе, ошол мага бир нече небере тууп берсе, мага кызмат кылса деп, а сен болсо спид менен бирөө алып келатсыңар. Анан кайсы бир ойлойсуң атеңиң? Агай, анда болсо кыздын кыз менен да сүйлөшүп көрүш керек да. А бул эмне болгон? Ал оюн билиш керек да анычы. Анткени может ал болсо жана ошо эме клиптегидей эле ал тагдырдан бир эме болду. Мисалы ал болсо эме болду. Отура калса сайылып кеткен жана кино эме бар го? Может ошондой болду агай. Жок агай, чын эле ошондой болот да агай. Аны кызды деле ойлош керек да аны. Ал агай ал болсо билбейм сен сайылып калган эмне жүрө берип барып кете берип жаныбарларга кошулуп кетесиңби дегендей агай аны деле ойлош керек да. Аны да ойлош керек э? Ойлош керек, сүйлөш керек. Жок, баары бир чындыгында жана бала кызыкчылыгын ойлойт деп атасыңар да. Эми ар бир эле адам спид менен кайра ооругусу келбейт да. Анан кийин бирок баары бир деле эми ошол убакта эми спид кандай убакытта жугат? Жыныс аркылуу жугат жана. Жыныстык кошулуш аркылуучу. Эми ошондой убакта болгондо эми ал ага чейин эле может кызды жакшы көрсө дарылантып аяктырып анан кийин үйлөнүүгө болот деп ойлойм. Баарыңар эле айтып атасыңар сүйүү депчи, бирок сүйүү деле болот ал туура, бирок ошол жанагы ооруган кыз спид менен спид эч убакта айыкпайт да. Аны убактылуу гана дары менен кармаса болот. Ал бүттү, анын өмүрү бүткөн да. Эгерде андан төрөлгөн бала дагы тукуму да бүт спид боюнча төрөлөт. Баласын да жугузат. Баласына да жугузат, а мунун келечеги жок болуп калат да. Мисалы ар бир эле ата эне баласына андай же болсо андай келинди болушту каалабайт. Мисалы эми негирди айтып атабыз э. Ал негир алыс жака кетет кызы. Анан атасы же апасы үйүндө жамандык болгондо ал келе албай калат экен мисалычы. Өзүнүн мисалы атасын же иниси же бир жамандык болуп калып каза болуп калса ал такыр келе албай калат да. Өзүн өзүн жертва кылып эле башка буутка башка адамга ойлонбой туруп турмушка чыгуу бул деген өзүн өзү жертва кылуу, башка эч нерсе жок. Сен айтасыңар жанагы келинди алып келесиң деп жанагы спид менен ооруганды. Атасы ойлоп да эми бул өзү спид экен келин. Анан эле менин баламда спид жугузат экен. Эми менин балам да өлөт мындан кийин деп. Турабы, ошону ойлобойсуңар бисер. Мен 20 жыл бекер өстүрүптүн. Мына бир бар бир спид менен ооруган бир аялдап келип, өзү да ооруп өлүп калсын деп. Аял атасы баласы үчүн келип атат. Балам же бул эми төрөп бербес э. Анан келип дагы балама ооруп жугузса, анан кийин балам өлсө андан кийин. Ойлобойбу мен 20 жыл эмне бактым бул баланы? Кана ошо баланын ата эне жөнүндө ойлогон. Жок, баары бир адам эртелигече өлөт да турабы, эбе жетпей калгандан көрө лучше сүйүүсүнө жетип өлгөн жакшы да. Ата энеси дагы элден уялат өзү. Ушу ал дагы жакшы келинден чай ичкиси келет да. Ошон үчүн бул жерде бала тура эмес кылып атат. А тиги кыз жанагы негирге тиемде келип тирген бул никага ал буйруган эркекке тиет. Улуту буйруган. Бирок эми кыргызга тийсе жакшы болот эле. Бирок кыргызстан эркек калбай калыптыр. Анан эртең үч негир баланы эрешип келсе айылга. Эмне болот анан? Ата эне кандай болот э? Сен ойлодуңарбы мындай? Элдин баары айтпайбы мына ким болсо баланчанын небереси капкара. Анын деген кыз баарыбир эмесине маңдайына жазгандан кача албайт да. Эме ошол эми сен баягы кыргыздын жигити катарында ошол баягы башка эми ошол карындаштарды эжелерди ошол турмушка чыгууга кандай сенин көз карашың? Бул эми кыргыздарга эле чыккан жакшы. Кыргыздардын тукумунун жигиттери эле чыкса э. Сапарбек Мырзакматов атындагы орто мектептин жаштары жана ошондой эле 1-май орто мектебинин жаштарынын үнүн жүзүн угуп жатасыздар. Бүгүн биз сиздер менен ушул жаштар жана ата энелер деген теманын тегерегинде сүйлөшүп жатабыз. Бүгүн убакытыбыз дагы аягына келип баратат. Ошондой болсо да ушул темага эми чоңдорго, ата энелерге, балким өкмөткө кандай оюңар бар, же болбосо тактап бириңер кайталабай жыйынтыктап берсеңер. Булар үчүн ата эне вообще эле бир бөлөк киши эле да. Өзүн эле ойлойт ошо спид болсо да өлүп кетсе да башка болсо чыга берем деген. Ата энеси эмне болот экен ата эне уят болобу, ата эне кандай болот, ата эне неберени күтүп атса,
Атене уят болбойын датса, баядан келе алып, ошо сүйүү датты, өзүн эле ойлотту. Ал өзүн өлгөнүн гана ойлобой, өзүн кийинки келе, эме урпагын да ойлош керек. Анын өзү өлүп калган менен кийинки балдар да спит болуп калат. Биринчиден эле берди спит эместе турабы. Спитке үйлөнсөк деле ал деле бирок эме спитке үйлөнү, эч кимде спит кыска же спит балага үйлөнгүсү келбейт да турабы. Берди болсо эме берди болсо жашоону ойлош керек. Биз бүгүнкү күндү ойлобой, эртеңки күндү ойлош керек. Биз ар ким деле мисалы жашаганда бүгүнкү күндү жашабайт да турабы, эртеңки күндү ойлош керек. Мисалы 3-чү күндү ойлош керек. 3-чү күн, 4-чү күндө да ойлош керек да ошондочу. Биз бир күндү ойлосок, 2-чү күн ал ким билет ал эртең ким, эртең эмне болорунчу? Ошондо ойлоп жашаш керек да. Демек анда ата-энеңердин айтканын кандай силерге угасыз? Берге эме ата-эненин айтканын угуш керек да бердечи. Ата-эне эч ким мисалы жана тамир айтып атабыз, эме ата-эне балага эч качан жамандык каалабайт депчи. Ата-энең сага айтса да, оно кызды алып кел десе. Ошо этиги баланчанын кызы оокаты жакшы болот экен, тың экен, айланайын, ошону алып келип бизге келин кылып десе эмне кылсың? Мен болсо ал кызды барып эме мисалы мен ал кызды билбесем. Жок, атаң көрдү уже жактырды. Жакшынакай кыз, үй бүлөсү жакшы. Жакшы оокат жакшы болсо экен, тың экен, айланайын ушуну алып келчи бизге жакшы келин болуп берди экен десе. Эже ал эмне оокатка тың болсо эле болду экенби? Ал болсо мен менен бактылуу болгонгой болсун, мага жаксын алчы. Мага жаккандан кийин ал болсо мага ылайыктуу. Мага ылайыктуу мисалы ал болсо бою кичиги болсо, китеге таркыйган кыз болсо ал мага жагып бермек беле турабы? Андан көрө бизде болсо мындай эме болуш керек да, эме ыймандуу кыз ал мисалы үй акыбатына тың болсо ал мүмкүн эме кечинде бөлөк жакта жүрөт. Ыймансыз кызды алчы. Атенес таңкыйгандар жакпайбы? Өзүңө ылайыктуу кыз болуш керек да. Атенең карап жүр анычы, ошо кичинекейинен баштап байкап жүр да, ушунун үй бүлөсүнөн алсак, атене энеси жакшы, ушунун тарбиясы жакшы, ушул кызды алсак деп жүрөт. Анан кийин бир күн сага айтты, айланайын балам, могу кыз көптөн бери байкап жүрдүк эле, жакшынакай үй бүлөдөн алып келчи ушуну келин деп. А сен келип алып туруп баары нерсени сүйлөп отурсуң. Жок, мисалы апам эме ата энем айтты да магачы, эгер мен сүйгөн кызым жок болсо аны барып көрсөм болот. А эгер мен жаы өзүмдүн эме сүйгөн кызым болсо ал менен эме өзүм бактылуу болорума ишенсем. Эме сен сүйгөн кызыңды ата энең жактырбай атат да. Ал жакпайт эми, ал ата энеси тигиндей могул биз жактырган кызды алып кел деп атса эмне кыласың? Жок, биз эме ата энеге жага турган кызды да байкап карайбыз да биз дагычы. Үй бүлөсүн карайбыз да, аны дагычы эме үй бүлөсү мындай кандай ата эне деп атпайсызбы? Выбирать этти да, анан ошол ата эне сенин жактырбаган кызыңды эми өзүнө жаккан кызды сага алдыңа коюп берди да, мына ушуга үйлөн депчи. Анан кийин сен мага жагат, анан тинде болбойт деп айтып атпайсыңбы? Мисалы сен мага тий десең, сен тий бересиң магачы. Ошондой деле болот да. Эгер сен мага жаксаң, конечно, тие берем да. А сен ата энең может жакпайсың дечи. Эми сен мисалы мен сени жактырып калсам, сен мени жактырбайсың, э? Анан кийин ал убакта эми билбейм, бала жак ал убакта. Азыр заман башка да. А илгеркини салыштырганда болсо, илгери болсо эми бала өзү тапчу эмес, ата эне болсо айтчы, сен муну аласың болду депчи. Уже ага эме нике уже нике кыясың депчи. А азыр жашоо башка да. А ата эне тиги эмне майып кой эме ата эне ага жакты да, бирокчу а өзүңө жакпайт. Аны болсо эме ойлонуш керек да агачы. Ага ойлонуп жана ойлонсоң ой максатыңа жетесиң, а ойлонбосоң ошол жерде эле каласың да. Биз ушул жолугушууда албетте көптөгөн маселелерди чарпып өтүп атат окшойбуз. Ошондо жаштар, аксакалдарды, ата эне болсо мектепти, мугалимдер болсо дагы эле окуучуларды бири бирибизди күнөөлөп атат окшойбуз. Ушул эмне үчүн күнөөлөп атабыз дегенде, ушул баарыбыздын пикир келишпестигибизден болуп жатат. Эмне дегенде, бир жигитти сүйүп калсаң дагы, бирок ата энең менен пикир келишпей калды дегиче жанагындай чоң проблема чыгып атат. Ошол проблемаларды чечүү мына ушул жаштар сиздердин колуңуздарда. Эгерде биз жаш кесибибизден туура жолду басып, туура жолду тандап, ата энеге баш ийип, албетте эң биринчи Кудай Таалага, андан кийин ата энеге, эмне дегенде ушул Куранда дагы Аллах Таала ушул ата энеге баш ийишти парз кылган. Албетте сиздер менен бизге ушул орозо кармашты парз кылган сыяктуу эле Аллах Таала бизге тамак ичишти да парз кылды. Бирок эмне, биз көбүнчө өзүбүздүн напсибизге алдырып ийгенибиздин натыйжасында кээде ата энебизге да баш ийип кетебиз да, анан күнөөлөп киребиз. Биз ушул күнөөлөбөй, мүмкүн кемчиликтер кетип аткандыр ата энеден дагы, мугалимден дагы, окуучулардан дагы. Биз ушул маселени чечиш үчүн эмне, биз ушул улуулардан жакшы үлгү адеп, мектептен жакшы тарбия илим алышыбыз керек.
Албетте мына Кудай берсе оюңуз тартынып, зиректик менен жана да мен талашып жатасыздар. Бул талашуу эмес, бул албетте бир чечимге келүү деп билет окшойм. Бул эми бүгүнкү суроо аябай жакшы талкуу жүргүзүлдү. Негизи окуучулар ата-энелердин ортосунда болгон, бири-бирине болгон байланыштар боюнча экен. Ар ким окуучулар өздөрүнүн жаштар өз ойлорун айтышты окшойт деп ойлоп атам. Чындыгында биринчи ирет ата-энеге баш ийүү болуп эсептелет. Мындайча келгенде, келечекте силер да ата-эне болосоңор, силер да бала тарбиялайсыңар. Ошондуктан биринчи ирет өзүбүздүн тартибибизди жакшылап сактообуз керек. Ата-энеге баш ийүү керек. Жалаң эле ата-эне эмес, ошо тарбия берип жаткан мугалимдерге да баш ийүү болуп эсептелет да бул жерден. Ошол негизгиси эми баардык окуучуларга эле билим жашына кайта элим тарбия каалайм, ошолса ден соолуктар чың болушсун деп айтып кетмекчимин. Рахмат. Жалпы алганда бүгүн жакшы эле талаш тартыштар болду. Негизи кыргызда сөз бар, талаштан тактык жарылат деп. Эми бүгүнкү ушул болуп аткан маселелери жанагы мугалимдер менен ата энелер менен окуучулардын ортосунда балдардын эмнеден улам болуп атат? Биринчиден мамлекетибизде эң башкысы идеология жок да. Мисалы азыркы учурда каалагандай кинолорду көргөзөт, телевизордон каалагандай программалар берилет. Эми ошонун баарын мамлекет бир көзөмөлгө албайт да. Анан кандай бир деңгээлде бул жерде ата энелердин да күнөөсү бар, мамлекеттин күнөөсү бар, балдардындыкы да бар. Жалпы да бул мисалы окуучулар өзгөчө балдар, өткөл курак болот жанагындай переходный возраст деп. Ошол мезгилде өздөрүнүн өмүрүн кыйганга барып атышат. Бул эмне себептен? Ал жерден балдарды эле күнөөлөй бергенге болбойт, ата энелер дагы алардын дайыма сурап алардан эмне маселе жаралып атат, проблема. Ошонун баарын билип туруш керек да. Бул негизи жалпы эле биздин эмес, жалпы мамлекетибиздин, кийинки коомдун, ушу жаштардын баарын, жалпы элибиздин проблемасы да. Муну чогуу чечиш керек, мамлекеттик идеология керек. Мынагай эми жаштарды уктуңуз, кандай насаат насихатыңыз бар? Ата энеге эметкени мисалы каяш айткандары андай дерзость дейт да. Акырайып караган, ата энелерге ачуулануу, кабагын бүркөө, кыйкыруу, эшикти карсылдап жабуу, бул эң бир чегинен чыккан адеп ата энеге. Ата энеге моюн сунуш керек, ата эненин тилин алыш керек, ата эненин уруксатсыз барбаш керек, ата эне кой дегенди коюп калыш керек. Мына ошол нерсе бизде жок болуп атат. Мына батышта энесине караганда итти жакшы көрөт. Итти сыйлайт, урматтайт, энени карабайт. Мына бизде ошондой болуп калбайлы. Себеби дегенде эртең эле биз ата эненин ордуна келебиз, анан ошондо биздин башыбызга ошол нерсе түшөт да. Бизди да ошондой эле силет. Мына ошон үчүн көп ата энелерди таштап кетип атат булар. Мына бизде да ошондой оору келе атат, оору. Биздин эркектердин моюнунда милдет ата энеге кызмат кылыш, ошолорду жакшылап багыш. Мына көптөгөн эркектер ошону билбей, мен сүйүп калдым дейт да, анан кийин ошол кыздын артынан ээрчип кетип калат. Кызы ошо жана сүйгөн кызы эмне ала ата энең бас кеттик десе ошо артынан кетип калат. Мына ошондой локтор да бар. Анан мисалы мына кыздар да ошондой. Силер мен сүйгөн жигитмин, силер сүйгөнгө укугуңар жок азыр. Силер азыр сүйгөнгө укугуңар жок. Ошо ата энеңер келип чык дегенде кетиш керек, барыш керек. Ошол силердин сыйлагандыңар. Андан башка нерсе бул силердин сыйлабагандыгыңар бул. Ата эне сыйлайт, эмнеге сыйлабайт? Ата эне силер жөнүндө ойлонот, кызым бактылуу болсо экен. Мына мынгу кээ бир ата эне болсо ал баламды тарбиялайм дейт, алардын эмесиненчи, ал тарбиялайм деп туруп кичинекей кезинен сөзүн айтып келе атканда эле башкача отуруп коет, жөө сөз сүйлөбөй турчу деп коет. Ушундайлар бар да. Анан ал болсо чүнчүп ата энесин айтса эле чаап атса, ал айта албай калат да, оюн айта албай калат ал. Ата эненин да тарбиясы керек ага, ата эненин дагы жакшы тарбиясы керек э. Мисалы көптөгөн балдар ата энесинин жинси үчүн, сотка үчүн бир нерсе ал үчүн өлө турган нерсе эмес бул. Анан ата эне түшүнүш керек деген жок. Мен мындай өткөндө мындай болду да, бир бала азыр өлүп алды дейт, анан кийин классташтарын бүтүп барып атат, ата эне күнөөлүү, ата эне күнөөлүү. Мен айттым, силер эмнеге ата энени күнөөлөйсүңөр? Мисалы силер ойлоп көрсөңөр, силерге ата энеңер таарынып азыр өлүп атат, силер мектептенгече кандай болот эле? Ата энеңер мисалы силер келип ата энеңер кыйкырып кетип калдыңар, ата энеңер тилин албай кетип калдыңар, анан кийин мектеп кеткенде ата энеңер экөөтөң азыр өлүп алса жакшы болобу? Ошону ойлошот да. Эмне болот деп жанагы спид эметкендер, сен спид өлүп калдың, мына өлүп калдың, анан кийин ата энеңе эмнени калтырып кеттиң? Ата энең ыйлабайбы, менин балам өлүп калды деп, ушу бир жаман катын алам деп өлүп калды деп? Ата энең арданбайбы?
Силер мисалы Атененде ойлош керек. Мына жүрүштүрүшүңөрдү биринчи силер биринчи кезекте жүрүштүрүшүңөрдү эметип атканда Атененде ойлош керек. Менин Атенем эмне дейт экен? Тетиги жигит менен жүрүп атат. Тетиги жигит менен жүрүп атат деген кабар келип атса Атенеңерге жакшы болот бул. Негерге тий алтыр десе Атенеңер жакшы болобу? Сүйүнөбү? Ошо Атенеңерди ойлогула силер. Кандай болот экен деп. Ошо силердин Атенеңер негерге үйлөнүп алса, силер аз бөлүнүп баксыңар. Элден уялдым деп. Ошон үчүн атени балага дагы мындай кичинекей кезинен алар менен баарлашып туруш керек, акыбалын сурап туруш керек. Аны ошо жана айткандай эле бир сөз сүйлөп келсе эле, мен мындай деп койсо эле, чаап салса, анан кийин отургузуп коет. Кыргыздар көбү ушундай да, мисалы орустар мындай бир нерсени сурап келсе айтып берет, а кыргыздар болсо жөнө турчу деп чаап коет да. Анан кийин ошондой болсо, ал болсо бала айта албайт, сүйүүн айта албай калат, анан атенесинен жашырынып барып бир кыз менен жүрөт, анан кийин аны сүйүп калат, анан сүйүүсү күчөй берет ошентип. Анан кийин үйлөнүүгө келгенде атенеси оюн айттырбай жүрүп атенесине келгенде ал болсо урушат, анан тийин уже сүйүүсү күчөп балар өлүмгө даяр болуп калгандан кийин мына ошондой эме келип жатат дагы. Сүйүү үчүн эле өлөрү эми? Жок, эми сүйүү үчүн өлбөш керек. Мисалы көп жыл сүйүшсө бири бирин аябай жакшы. Ошентип эле өлүп калабы? Мына мисалы мына сүйгөн атенеси үчүн өлүп калбайбы анда? Силерде айтыбыз, мындай атенеңерди сүйүшүңөр керек. Анткени атенеңер силерди багып атат, силерди чоңоюп атат, силерге бүт баарын арнап атат. А силер келип туруп атенеңер сүйүп бир ояктагы жигит ал иши үйлөнө эле, ошону сүйүп өлдүм кокуй өлөм дейбизиңер. Ошо ал ошого жеткирбеш үчүн бала менен атене экөө эч качан сырын жашырбай сүйлөшүп турса, же атене чаппай турса, экөө сүйлөшүп турсачы, анда мен могу сүйүп калдым десе. Зарина. Зарина, сен сүйгөн жигитиң барбы? Жок. Жокпу? Жок. Жигит кымбатпы сен үчүн же атене кымбатпы? Атене. Жаштар сүйлөсүн. Кызы башка жака кетип калды, негерге тийип алса депчи. Ал негерге тийгенче сүйлөшпөй эле жүрө берүү, кызын ден соолугун сурап эле мындай кыз деле чалып турат да. Негерге тийип алганча эле негерге тийип алып салмакпы эле. Ата мен негерге тийип алдым депчи. Ошол убакка чейин деле баягы эмне сүйлөшүп турушат да, кабар болот да ортодочу. Сүйлөгөндө айтпайт да, мен негер менен жүрүм деп айтпайт да, туурабы? Жок. Же айтабы, мен негер менен жүрүм деп айтабы атасына? Жок, мен жигит менен сүйлөшүп атам деп айтат да. Ал жигитти ким билет? Ким менен дейт да, анан силер айтат негер менен жүрөм дейт. Айтат да өлүмдү көрө негерден башка табылбай калыптырсын. Жок, ал негердин силердин мүнөзүн билбейсиңер да, туурабы? Ал негер может жакшы бала. Жакшы болсо да капкара болуп атпайбы эми? Карагысын сулуусу эмес да, туурабы? Негизи кара кишинин сулуусу негерин эмес да. Ал анын мүнөзү. Атене уялат да, капкара негерлер дешип келген бала неберелерин, туурабы? Эми уялгандан ушул негерден башка табылбай калыптыр. Баланчанын кызы негерге тийип алыптыр деп элдер ушаклабы? Сиз айтып атасыз, жанагы айтып атпайбы, кара кыздын агынан эмес багынан дейт, может ал негердин карасынан эмес багынан болот. А негердин ички дүйнөсүн билбейсиңер да силер. Силер негер эмес, бирден айтыпатсызбы, бирде миңдеген кыргыздын жигити жүрсө байкатан негерге тиясыңар. Атенеңер уялбайбы, атенеңер элдин алдында шагы сынат да. Кызым барып туруп ой каякта бир негерге тийип алыптыр десе, туурабы? Агай, ал кыргыз тилине жигит. А силер ошону ойлошуңар да, биринчи атенеңерди ойлошуңар. Мен негер кетсем элдин баарына уят болот атенем. Жок агай, бул жерденчи негер болобу, эмне болобу, негер болбосо деле башка улуттар деле болот атпайбы? Ага сөзсүз тийүү бул уят эмес да. Эми ал өзүнүн жанагындай айткандай эле бактылуу атене чын эле бакыт каалайт баласыначы. Анан эми кызына. Ал эми кыз жакшы көрөт, негерди сүйөт может. Анын чын эле бала айткандай негердин ички дүйнөсү жакшы, жашаган турмушу жакшы болсо кыз ошого может ошол ички дүйнөсүнө карап жактырып ошого турмушка чыгууга. Атенеңиз айтпайбы, ой кызым мен сага бирден эле таап берет элем, сен каякта жүрүп отуруп негерди таап келипсиң деп. Вот эми мен элди кантип карайм бетимди, элдин бетин кантип карайм? Негерге тийип алдың деп эле аны кемсинтип берген болбойт да. Ал негер деле жакшы адам, кыргызстандагы адамдар деле болот да. Ал негер эмне? Сен ошондой жигитти ошол эми кара түстөгү жигит баягы жактырып ички дүйнөң менен келишип калса турмуш курууга даярсыңбы? Даярмын. Кытайга болсо деле даярмын, баардыгына даярмын. Корея болсо деле? Ага жакса. Негизи маяктагы бөлөк улутка чыгам дегендерге каршы болор элем. Эгерде биз кыргыз элин ката салтын сактап калыш үчүн биз өзүбүздүн кыргыз жигиттерге эле турмушка чыкса дейм да. Силерге эле чыкса э? Жеке эле сүйүү эмес, сүйүүнү карабаш керек. Сүйүү боло берет да, туурабы? Сүйүү көп жолу келет ал. Негер эмес мен керек болсо негер эмес, ак болсо да каршы чыгат элем да. Негер эмес ак болсо да каршы чыгат элем. Жеке эле негер эмес ак болсо дагы. Керек ошо кыргыз эли
кыргыз эли биз керек болсо азыр да өчүп баратабыз. Каада салттар көп деген нерселер өчүп баратат да. Ошондуктан эгерде ошондой нерселерди сактагыбыз келсе, мен ошо каршылым да мындай нерселерге. Чоң рахмат. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар, сиздер Сапарбек Мырзакматов атындагы орто мектептин жаштары жана ошондой эле 1-май орто мектептин жаштарынын үнүн уктуңуздар. Демек, бул жерде дагы ошол жаштардын ою дагы бир өтө баалуу, бирок жаштарыбызга ата-энелерибиз кандай таалим тарбия берип жатканы дагы байкалууда. А бирок бул жерде ошол баягы биздин жаштарыбыздын оюнан дагы силер жакшы чечим чыгарып алат деген ойдобуз жана дагы ошол биздин конокторубуз дагы өздөрүнүн ойлорун айтышты. Балким бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. А бир нерсени биз эстен чыгарбашыбыз керек. Ушул кыргыздын кыздары кыргызга турмушка чыкса, кыргыздын саны көбөйөт. Жана ошондой эле кыргыздын каада салтын билсек жана ата-энебизди урматтасак, албетте сөзсүз ийгиликтер коштойт. Жаштар сүйлөшүнүн теледолбоору Суусамырдан коштошот. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.